Ассаламу алейкум, Кыргыз элим. Ассаламу алейкум, Баткендик бир туугандар, бир бауырлар. Баарыбызга белгилүү Баткен жергебизде болуп аткан бүгүнкү жалпы эле мусулман элине терс көрүнүштөр баарыбыздын кабыргабызды кайыштырып отурат. Негизи мусулман баласына бул материалдык баалуулук үчүн кан төгүү харам болуп эсептелинет эле. Эми кошуналарыбыз ушуну тандаптыр, муну көрө жатарбыз. Ошондуктан баарыңыздар көңүл чөктүрбөңүздөр туугандар, Баткендик бир туугандар. Биз сиздер менен дайым алыста жүрсөк дагы көңүлүбүз Кыргызстанда, максатыбыз дагы келечегибиз дагы Кыргызстанда. Ошон үчүн көңүлүңүздөрдү чөктүрбөңүздөр, бекем болуңуздар. Анан ошого улай эле мына Бишкектеги 3-чү, 4-чү, 5-чи күчтөрдү ээрчип жүргөн өзүбүздүн мекендештерге кайрылып кетербиз. Туугандар, кичине ойлонуш керек. Азыр Кыргызстандын экономикасы артка кетип атат. Өлкөбүздө кан төгүлүп атат туугандар, түштүк жергесинде. Анан кайсы мээңер менен ошол ар нерсени талап кылып чыгып алдыңар? Поддержка бериштин ордуна Баткен элине, Баткен жергесине жардам бериштин ордуна чыгып алып, башка эле күчтөрдүн таламын талашып, ошолордун буйругун аткарып, маңкурттукка барып атканыңар өтө туура эмес көрүнүш, өтө уят нерсе. Эгер кыргыз болсоңор ушундай кылбайт элеңер. Азыр болсо дагы анча-мынча адашкандар туура жолго түшүп кетсеңер жакшы болот эле. Баарыбыз ыраазычылык билдирет элек. Ассаламу алейкумдер, жердештер. Биз Москва мигранттан чыгып атабыз. Эми биз токотер жерин айталы, урматтуу туугандар, чыкпагыла, митингге чыкпагыла. Бизге туруктуу бир мамлекет керек. Болду эми ушу менен тынчыйлы. Если тынчыбасар биз барабыз, лично биз Москвадан чыгып барабыз, жестко кылабыз эми мунусунда. Тынчыгыла көрүп атасыздар, тиякта кандай болуп атканын. Чек ара маселеси такталбай атса, силер үстөкөстө кылып чыгып алдыңар. Токтоткула ушу менен болдугула.